Assalomu alaykum, hurmatli Biznes kanalimizning ko'rganlari, hurmatli mehmondoshlar. Efirdagi xabardan biz Bishkek xabar. Bugun 2019 yilning 29 dekabr avtorini Bishkek Oryom Uno bozori. Bu chorishda yopishkalarni ko'rsatamiz, bolalar qancha o'tiradi. Ko'rinib ekran amringizlar, ko'rsatuvni boshlaydi. Toyota East, yili 2003, объём 1.5. 4500 доллар, 0502, 31, 75, 31. Subaru Forester, жылы 2002, объем 4100 доллар, 0709, 0747, 34, 00. Subaru Outback, жылы 2004, объем 3, 6500 доллар, 0704, 8125, 44. Honda Step bugun Spada, жылы 2003, 2 объем, 8500 доллар, 0702, 27, 57, 77. Üstünde 2 lük var iken. Honda Stream, жылы 2003, объем 1.7, автомат варентар бар екен, Fitken Step Wagon екінші кузовына алмыш андай, 4600 доллар, 0508, 28, 00, 80. Toyota Wish, жылы 2003, 2 объем, 5000 доллар, 556, 03, 09, 07. Honda Jazz, транзит номерде, жылы 2007, объем 1.5, коробка автомат, 7500 доллар. 0473, 0830, 08. Honda Fit, жылы 2004, 181.000 километр жүрттір, объем 1.3, 5400 доллар, 0709, 84, 56, 59. Honda Accord 250.000 километр жүрттір, жылы 2002, 2 объем, сир мотор дейді, коробка автомат, 4700 доллар, 0500, 15, 14, 94. Honda Odyssey, жылы 2002, 3 объем, 4200 доллар, 0558, 12, 02, 92.
Honda Accord жылы 2003, 2004, 152 000 километр жүрүптүр. Отуруштары кара түстө, көзүнүн салон экен. $7,700, 559, 45, 75, 54. Honda Stream, жылы 2004, 2 объем, $5,300, 0,473, 60, 0, 8, 69. Honda Odyssey, 2002, 3 куб. $5,800, 557, 00, 88, 85. Honda Stepwagon, батыспаларын көрсөтөбүз, кызыл түстө, жылы 2003, 2004, $6,700. Базы кимиси? $6,300 беребиз. $6,300 беребиз дейт болушу. 0558 00 25 04. Артына бир көрүп койлам да. Базарга эң алдыңкы болуп жаткан Honda Stepwagon Spada'нын дагы бир күмүш түстөгүсү чыгыптыр. Жакын күндөр алам деп жүргөндөр болсо көрүңүздөр. Жылы 2005, 2 объем, баасы $9,000 дейт, 0,700. 92, 97, 96. 2 объем экен. 2 объем Honda Stepwagon Spada. Отуруштары да кара түстө экен, көзүнө. Капитан эмес, полковник керим нахуй, бул бүтүп жүрөт. Сен мен какой-то, бля, старший, нет, нахуй, жүрөт. Плюс сага жүрөт. Subaru Legacy Blue 5, жылы 2003, 3 куб, автомат, $5,700, 0,709, 69, 69, 86. Көк түстө Toyota East, 143 000 километр жүрүптүр, жылы жазылган эмес, объем 1.5, автомат $5,300, 0,704, 11, 95, 35. Toyota Wish, жылы 2004, объем 1.8, автомат, газ, бензин. $6,000, 0,705, 10, 66, 19. Toyota Windom срочно сатып жатыр. Жылы 2001, 3 куб, $5,900, 0,703, 34, 44, 43. Toyota East'in sol rulduğusu Toyota Skyline деген унааны көрсөтөбүз. Жылы 2004, 111 000 километр жүрүптүр, объем 1.5, Японист. Эки күлчү бар экен, баасы $5,400, 0,705, 25, 11, 25.
Honda Fit Aria, жылы 2003, объем 1.3, автомат 4500 доллар, 0703, 82, 80, 89. Достор, биздин бул чыгарышыбыз аягына чыкты. Видеолор жак калмаса, сөзсүз түрдө лайк басыңыздар. Суроолор болсо калтырыңыздар. Биз кийинки чыгарышты көрсөтүүнү улантабыз.